Саламатсыздарбы! Мынакей, көчөбүз момундай чаң, 14-көчө, Алтын Ордо. Момундай уже асфальт көрүнбөй калды. Уже экинчи жолу, үчүнчү жолу видео тартып атабыз. Мына, моякты жашоочулар өзүлөрү тороп коюшуптур, анткени тиги астындагы эмне, ошо сынган, чоң КамАЗдар өтүп атып сындырган. Мына, бул да сынган, мына биягы да сынган, биягында жол жок. Ошо жаман баткактын баарын чоң машинелер баткак саткакты могу поляга мусор төгүшүп, мына, мояктын баары мусор болуп калган, төгүшүп, мояктын баарын мынакей чаң, дем алып кечкисин басканга дагы невозможно, машиналар катуу айдайт. Ошо могу жерди жаап, анан көчөбүздү бир тазалыккабы же кандай кылып тазалап берүүңүздү суранабыз. Мынакей, момундай КамАЗдар монтип чаңдатат, көчөбүз көрүнбөй калат. Жалаң ушундай чоң грузовой машиналар жүрөт. Ушул машинелер тияктагы арыкты, тоголок арыкты талкалашты да. Мынакей, ушинтип жалаң эле КамАЗдар жүрөт. Кеттик, ойлодум.